Ассаламу алейкум, туугандар, бизде акция. Очередной акция дагы. Ондай сонун светте плаш пальтолорубуз калган. Аябай арзан баада, натуральный жакасы PCS менен алып койсо болот 38'ден 44'кө чейин. Качествосу жакшы, турецкий размерге 38'ден 44'кө чейин. Плюс кошулат, аз мына 46 кийген кызга кийгизип турабыз. Бул эң кичинекей размери 46'га. Ошондо биздин размерге 50'ге чейин түшө турган размерлер. 6500 сом Кыргызстандын бардык жерине акысы жеткирип болот. Окей, бул жагы натуральный PCS, алып койсо дагы аябай сонун жарашат. Алып калыңыздар, булда мындан 5-6 үштүгү эле бар. Окей, муну алып койсо да болот. Жеңил жылуу дренажын көрдүңүздөр. Мынакей. Ушундай светте ушуларды 6500 сомдон кылып беребиз. Жакасын до конца момундалып жаап койсо да болот. Мында топчулап койсо да болот. Качествосу аябай жакшы, привозной плаш пальтолор. Болгону 6500 сом, Кыргызстандын бардык жерине акысыз жеткирүү. 6500 сомов бесплатная доставка. Көрүшкөнчө туугандар, комментарий жазып, WhatsApp'тан жазып коюңуздар.